Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио огармандары, кутман күнүңүздөр менен. Коом жана дин программасын баштайбыз. Сиздер менен студияда Сагынбек Абдыкалыков. Бүгүн болсо исламдагы үй-бүлө темасы тууралуу сөз болмокчу. Студиябыз меймандары: Кыргыз Республикасынын диний кырдаалдарды изилдөө борборунун эл аралык кызматташуу жана билим берүү программалары секторунун башчысы Ырсмат Матиев жана Кыргызстан мусулмандары Назирети муфтинин орун басары Жоробай Ажы Шергазиев. Саламатсыздарбы? Эми Шергази Ажы, мына ушу ыйык Курандын жана Мухаммед пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын осуяттарынын негизинде үй бүлөдөгү баалуулуктар жөнүндө айтып берсеңиз. Бисмиллахи рахмани рахим. Эң алгач Алла тааланын ырайым мээримдүү Алла тааланын аты менен баштап, Аллах Субхана ва Таала чексиз мактоолор, кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга дуа саламдардан кийин, чындыгында үй бүлө маселесинде шариятыбызда өтө олуттуу көңүл буруп, ошол мамлекеттеги кичинекей мамлекет болгондуктан, ошол мамлекет негизи ошол үй бүлөдөн баштала турган болгондуктан, мына ошол үй бүлө институтун бекемдөө, чыңдоо, мына ошол эки жаштын жашоосу башынан эле ыраазычылык менен, ата энесинин ыраазычылыгы менен, ошол берекелүү, куттуу, булардын урпактары таза тектүү болуш үчүн бизде Куран-ы Каримде ушул нике менен үйлөнүүгө, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дагы ошо нике менен үйлөнүүгө хадистерин айтканда, мына ошол аяттардын бирөөсүн айта турган болсок, Ниса сүрөсү бар. Мындайча айтканда Куранда толук эле бир сүрө аялдар деген сүрө менен аталат. Мына ошол жерде келет: аузу биллахи мине шайтанир ражим фанкиху матоба лакум минан ниса. Мындайча айтканда силер өзүңөр ыраазы болгон, макуллашкан кыздар менен нике кыйып үйлөнүп жашагыле деп айтылып кетет. Ал эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өз сөзүндө мындай деп келет: танакаху таксуру фа инни убахи бикум ал умам яумал кыяма. Мындайча айтканда үйлөнгүлө, көбөйгүлө, кыяматта силердин көптүгүңөр менен мен сыймыктанамын, кубанамын дейт. Демек мына ушул аяттарда, мына ушул хадистерде көңүл бура турган болсок, мына ушул сөздөгү нике деген сөзү деле ушул аятта дагы келип атат, пайгамбардын сөзүндө келди да. Демек ушул нике кыюу менен анан эки жаштын жашоосу башталат. Мына ошол нике кыюунун эң негизги маанилиги эле эки тараптын бири бирине ыраазы болуп, ушул жашоонун жылуусуна, муздагына, анын барына, жоктугуна, анын курсанчылык капачылыгында чогуу бир жашоодо алып барабыз. Ошондой эле бир жоопкерчиликти сезүү менен ошол үй бүлөнү алып баруу максатында, ошол үй бүлөлөрүн аралашуусу менен, анын ата энени макуллашуусу менен, эң негизгиси эки жаштын ыраазычылыгы менен ушундай нике кыйып, мындайча айтканда ата энесинин үйүнөн барып алып, колун сурап алып барып атканда, мына мен жоопкерчиликти баардын мойнума алып атамын, эртең качып кетпеймин деген мааниде да. Мына ошондуктан ата эненин уруксаты менен, ыраазычылык менен алуу, бул акырында келип туруп экөөнүн ортосунда никени кыйып коюу, бул ушул Куранбызда, пайгамбардын хадисинде айтылган да. Жоробай Ажы, мына сиз азыр эле өзүңүз айттыңыз ошо ыраазычылык боюнча депчи. Бул жерден баягы динде зордуктоо жок да, туурабы? Мына биз ушу жакынкы жылдарда эле ушу ала качуу темасын көп козгогонбуз да, ошого колдон келишинче тыюу да салдык, туурабы? Мына ушу ала качуунун шарияттагы күнөөсү канчалык? Негизи чындыгында бул биздин үрп адаттагы бар нерсе, дагы кээ бир элдердин үрп адатында бар нерсе. Анан бирок негизги чындыгында биз шариятты карай турган болсок, шариятымда ала качуу деген жок. Мисалы, бирөөгө зыян берип атат, аны ала качам деп кээ бир окуялар болуп атат. Өмүр бою паралич болуп, кыймылдай албай ооруганга жолуккандар болуп атат кокустуктардан. Ошондуктан булардын баардык шариятта чоң күнөө деп билинет. Бирок ошон үчүн ыраазычылык дегенибизде ошол барып, эң жакшысы биздин өзүбүздүн каада салтыбызда ата бабабыздан калыптанган, ошо шариятыбызга туура келген ошо кыздын колун сурап барат ата энесинен, анан ошолордон анан ыраазычылыгын алып, анан кийин үйлөнүшкөн да. Жоробай Ажы, бул жерден баягы ыраазычылык деген сөздү дагы бир аз тереңдетип карайлы да. Бул жерден баягы жаштардын өздөрүнүн макулдашуусу, өздөрүнүн көңүл табышуусу, бул кандай чыгара алмакчы? Демек ошол жанагы биз ыраазычылык дегенибизде эң негизги маңызы ошол эки жашта турат да. Баягы акырында ошо молдоге келип никесин ошон үчүн кыйып атат. Акыркы сөзүндө деле ата энелер макул болгон учурда деле акыры келип ошол үйлөнүп аткан эки жаштын оозунан ыраазычылыктарын алып, макулдуктарын алып, анан никесин кыйып дуа батаны берип атат да. Жоробай Ажы, бул жерден баягы нике деген сөзгө дагы маани бере кетели да. Анткени себеби нике кыйылмайынча үй бүлө башталбайт. Туура. Мына ушунун дагы мааниси жөнүндө биздин телекөрүүчүлөргө, радио огармандарга айта кетсеңиз. Чындыгында нике деген бул
негизги эле маңызы жана биз айтканда эки тараптын ыраазычылыгы менен башталгандан кийин ошол үйдөгү боло турган бардык береке, бардык кут, ал жердеги бири-бирин урматтоо, сыйлоо мына ошол жерден башталат экен да. Кээде биз угуп атабыз, жанагы ала качып келип алып эле катуу отургузуп коюп, анан тез эле ажырашып кетип, мындайча айтканда түшүнүк жок, бири-бириңе урмат, сый жок. Мына ошондой негиз, никенин эң негизги ошол маңызы, багыты ошол келечектеги жашоодо жоопкерчиликти сезип, бири-бири менен урмат сый менен кээ бир кыйынчылык учурларда бири-бириңе жөлөк таяк болуп, кээ бир учурда сабырдуулук, кээ бир учурда кечиримдүүлүк кылып мына эриш аркак жашоону алып кеткенге эң негизги түрткү боло турган нерсе ушул нике, ыраазычылык деп айтабыз да. Ырысмат мырза, мына Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинде ушул үй бүлөлүк мыйзамга оңдоолорду, түзөтүүлөрдү киргизүү боюнча маселелер каралып жатат. Мына ушундагы негизги багыттар жөнүндө айтып берсеңиз. Рахмат, саламатсыздарбы? Бул жердеги негизги киргизилип жаткан үй бүлө кодексине жана кылмыш жаза кодексине өзгөртүү жана толуктуулар киргизилүүдө. Негизги багыт бул үй бүлө кодексине атайын бир мисал үчүн биздеги акыркы убактарда баягы ала качуу же болбосо жашы жете элек кыздарды турмушка узатуу боюнча статистикаларды карап көрсөк өсүп кеткен мурда карагандачы. Ошол эле учурда Кыргызстан эл аралык бир топ конвенцияларга кошулгандан кийин ошол жерде сөзсүз түрдө өзүнүн жарандарынын укуктарын басымдуулай коргоп алууга милдеттенилген. Үй бүлө курууда үй бүлө куруу жашы деп 18 жаш белгиленет. Айрым учурларда эки жактын макулдугу менен жергиликтүү бийлик органдарынын кайрылуу аркылуу 17 чейин түшүрсө болот, баягы 17 жашка чейинки адамдар жарандар никеге турса болот. Ошол эле учурда кийинки бир маселе бул никелешкенде ал үй бүлөнүн 2 жаш же анын ата энеси башкалардын бул зордоп үй бүлөгө курууга же болбосо ала качып үй бүлө курууга ушул учурда сөзсүз түрдө адамдын укугун тепселөө, басмырлоо сөзсүз болот. Бул нерсени болтурбоо үчүн кылмыш жаза кодексине толуктуулор киргизилүүдө. Демек эгерде мындай кылмыш иши болгон болсо анда алар үчүн атайын мисал үчүн ата энеси зордоп берген болсо же болбосо башка тараптардын мажбурлоосу менен үй бүлө курган болсо алар үчүн дагы атайын төлөө пулдары айыппул же болбосо өз эркинен ажыратуу шарттары каралган. Ал эми ошол никени кыйганда акыркы келип мисалы үчүн дин кызматкери кыйган учурда бул жерде биринчи никенин нике кыйганга чейин жергиликтүү жана каттоо органдарында каттоодон өттүү бир маселе. Андан кийин эң негизги турган маселе бул эки жактын макулдугу менен болдубу. Ошол маселелер баары эгерде сакталбаса ал учурда атайын айыппул төлөө же болбосо эркинен ажыратылуу чаралар каралган. Бул менимче баягы киргизилип аткан атайын бул эрежелер сөзсүз түрдө жанагы оң жак таасирин берет. Себеби мындай кылмышка же болбосо адам укугун тебелеп тепсөөгө барган учурда жазасыз эч ким калбаш керек. Ырысмат мырза, мына бул жерден бир нерсени тагыраак эле айта кетели да, 17 жашка чейин жана 17 жаштан кийин бул чек дагы кокусунан алынбаса керек да. Анткени себеби 18, 19, 20-дагы мисалы үчүн андан аркы жаштагы кыздар өздөрүнүн укугун өздөрү коргой алат, алар дагы түшүнүп калды. Баягы кыргызда сөз барго, алдаса болот жаш башты депчи, буга чейинки кыздарды алдап койсо болот. Анан мына ушул маселеге бир аз кененирээк, анан кийин курчураак токтолуп койсоңуз. Бул жерде биз бирок мурдагы салтыбызды да карашыбыз керек деп мисалы үчүн мурдагы азыркы бизди мисалы үчүн чоң ата чоң энелерди жаш эле турмушка берип койгон учурлар болгон да. Бирок бүгүнкү күндө мисалы үчүн заман талабы башка. Себеби ал учур менен бул учурду салыштырууга болбойт. Ал азыркы учурда мисалы үчүн эрте үй бүлө куруп
Андан кийин үйбүлө институтуна жалпы мисалы үчүн бул жакта Жорубай ажай айткандай жоопкерчиликти өзүнө ала албаса, же болбосо тарбия берилбеген болсо, кантип ал жашка жеткенге чейин өзү мисалы үчүн үйбүлө деген эмне, жоопкерчилик, ал милдети эмнелерден турат, ушул нерселерди биздин дагы андан сырткары өзүбүзгө тиешелүү болгон салтты түшүнгөнгө чейин бул мисалы үчүн жаш балдарды никеге тургузуп коюп, андан кийин убакыттын өтүшү менен ал турмушка даяр эмес болуп, бүгүнкү күндө статистика боюнча ар бир жетинчи курулган үй бүлө бир жылга жетпей урап жатат. Ажырашуу менен бүтөт. Бирок буга жаш турмушка тийүүсү дагы чоң себеп болот. Экөөнүн мисалы үчүн эки жаштын эрте турмуш куруусу. Андан кийин дагы бир маселе бул социалдык маселелер. Үй бүлөнүн жана камсыз болушу, менталитет, бул толгондо кой факторлор бар. Ушул нерселерди дагы эске алыш керек. Андан кийин мисалы үчүн адам жашы өткөндө бир аз чоңойгондо 17-18 жашка жок дегенде мектепти бүтүп, бүткөндөн кийин же болбосо жанагы биздин шайлоо жашына даяр болгондо мисалы үчүн ошол учурда бир топ дүйнө тааныму кеңейет. Жоробай ажы, мына бул жерден баягы нике баягы чечүүчү ролду ойноп атат да. Эгерде буга чейин никеге чейин тигилер бойдок боло турган болсо, баштары бош боло турган болсо, никеден кийин булар жоопкерчиликке тартылды. Мына бул жерден баягы нике кыйган кишиге көп жоопкерчилик тартылып атат. Эми ошол сурап көрсө да, 17-ге толдуңбу, өз ыктыярың менен келдиңби? Бул бир маанилүү маселелердин бири го дейм, кандай дейсиз? Туура. Негизи эле ошол бизде ошол молдоке дайым эле никени окуганда бизде бул жаштары суралат. Андан мурдагы жашоолору барбы, аны да суралат. Себеби нике кыюунун өзүнүн шарттары бар, анын жол жоболору бар. Мына ошол шарттардын бирөөсү ошо турмушка чыгып аткан кыздын башы бош болуу керек да. Эми молдого келген адам ал канча жашта, жашы белгисиз болот, мурда турмуш курганбы жокпу аны да билиш керек болот. Себеби кээде жаш болсо дагы мурда турмуш куруп ажырашып талагын албай калып келген болсо, мурдагы күйөөсүнөн талагын албаса кийинки менен нике кыйганга болбойт да. Нике кыйса деле ал жүрбөй калат. Ошондуктан ушул жашына да карап, эгер мына мыйзам ушул талкуу болду, катуу талкууланды, ошол биздин мыйзамда 18, анан жанагындай келишимдер менен жергиликтүү бирдин уруксаты макулдашуусу менен 17-ге түшүрүп, мына ошондон 16-дан 15-ке бул эме кыйылбасын нике. Негизги эле бул жерде ошого кыйылбасын деген максат, бул жерде алар жакшы өсүп жетиле элек болушу мүмкүн, турмуш курууга даяр болбошу мүмкүн, же болбосо анын дене жагы жетишкен болсо анын психологиялык жагы жетишсиз болушу мүмкүн. Анан көпчүлүк ажырашуулар мына жаш эле куруп алып жоопкерчилик жок, мына ошондон болуп атат деген көптөгөн бир ушундай негиздеринде мына ушул мыйзам талкууланып, мына ушул жаш өспүрүмдөрдүн, жаштардын кишинин акылына кирип жоопкерчиликсизе турган убакыттан баштап ушу нике кыйса жакшы болот деген максатта айтылып аткан нерсе. Мына ошондуктан бул кандай болгон учурда деле молдекелер никени эң акыр келип кыйган бул молдеке болот. Себеби алдынан макулдашуулар болот, кудалашат, тойлору болот, башкалар болот. Анан акырында келип ошолордун жашоосу адал болсун, мусулманчылыкта туура болсун деп ана молдеге келип акырында никесин кыят. Ошондуктан бизде деле азыр көрсөтмөлөр бар. 15 жаш, 16 жаш мыйзамдагы жашка жашы жете элек дегенге нике кыйбайбыз. Көрсөтмөлөр бар, аз нике кыйбагыла деп. Себеби ата энеси макул болгон учурда деле мыйзам эми талкууланды, акыркы немелеринде болуш керек. Кол коюлса ишке күчкө кирет, кол коюлбай калса да кандай болгон учурда деле биз бир мыйзамга эмес, муну эң негизи бизде шариятыбызда ар бир бул маселени чече турган бул ар бир өзү ыйманы менен болсо, башкага болгон көз карашы туура болсо, мына ошондо дагы бул маселени жакшы чечсе болот. Жоробай ажы, бул жерден баягы нике жөнүндө сөз болуп жаткандан кийин калың жөнүндө дагы айтпай кетүүгө мүмкүн эмес экен да. Муну унчукпай деле коелук дедик, бирок айрым бир жерлерде калың ушунчалыкка чейин кымбат экен. Мына ушунун кесепетинен көптөгөн жигиттерибиз бойдок жүрүшөт.
Ошондуктан муну махыр деп коёт экен. Мүмкүн муну азайтуу, же мисалы үчүн муну кечип коюу маселеси да бардыр. Кандай дейсиз? Негизи үйлөнүүдө сөзсүз калың маселеси бул болуш керек. Бул шариаттын көрсөтмөсү. Калыңсыз турмушка чыгуу деген шариатта жок. Бул Куранда ачык келген үйлөнүп аткан болсоңор ошолордун калыңын бергиле деген. Бул арабчасы махыр болот, кыргызчасы калың мааниси бир болот. Бирок кетсе болот муну, качан кетсе болот? Ошол сен ушунча калың бересиң деп жана кудалар макулдашат го. Ошол макулдашылгандан кийин, андан кийин бул мен ошону кечтим деп кыз айтса бул кечиле турган нерсе. Бирок кандай болгон учурда бизде үрп адатыбыз бар, шариатыбыз бар. Ушу калың маселеси эч качан шариатка каршы келбегендиктен мана ошол берип аткан калыңы кызга. Кыздын ата-энеси анын үстүнө дагы бир экини кошуп туруп кайра сеп кылып, төшөк кылып кыздын өзүнө берип атат да. Кызын өзүнө берип атат. Демек бул биздин үрп адатта калыптанган бардык аймактарыбызда ар түрдүүчө болуп атат. Мына ошондуктан пайгамбардын хадисинде деле келет. Кайсы аялдын калыңы азыраак болсо, жеңилирээк болсо, ошол берекелүү болот деп. Бирок кандай болгон учурда деле кайсы Умар ибн Хаттаб падыша болуп турган учурда ушул калың көбөйүп кетти. Мына ушуну кичине азайталык дегенде бир аял туруп, Алла Таала бизге берген өзүбүздүн укугубузду сен кемейтип коюп атасыңбы дегенде Умар сен туура айттың, мен адаштым деп койгон. Демек шариатта калың бар болгону менен анын аздыгын көптүгүн бул үрп адатта чектелип кала турган нерсе экен да. Демек бул калың катмардагы элде калыптанган нерсе. Ошондуктан ошол калың сөзсүз түрдө шариатта берилиш керек деп айтылат. Эми үйлөнүн башталышы үчүн Рысмат мырза кошумчаңыз бар экен, ооба. Үйлөнүн башталышы үчүн баягы сиз айткандай алар бергенине калыңды мисалы үчүн кызына кошуп берип атат деп эспейсизби? Демек баягы үй бүлөнүн башталышы үчүн жалпы бир ортодогу бир нерсе болуш үчүн биз жардам деп тияк тараптан, бияк тараптан. Эми Жорубай таксыр, мына ушул жерден дагы бир нерсени айтып коелу да. Ошо бул келин алган тарап көпчүлүк учурда калыңды ата энесине берет. Туурабы? Бизде ушундай, биздин салтыбыз ушундай. А чындап келгенде шарият боюнча алганда калыңды кыздын өзүнө бериш керек, турбайбы? Туурабы? Мен сиздин сөзүңүздөн улам ушуну айтып атам да. Негизи ошол калың бул кыздын акысы да. Ал эми ошол кыз биздин үрп адатта ушундай калыптанып калган, кыз өзү аны кайсыл жакка иштетет, кандай сарптайлап, туура сарптайлабы жокпу, барган жеринде кур барабы деп туруп, ошол атасы алат дагы ата энеси. Мына ошого баардык нерсесин даярдап туруп, кайра эле бергенде ошол кыздын мүлкү болуп калат да, кызга кайтарып бергенде. Ошол келин күйөөсүнүн үйүнө ошол баардык септери менен, төшөктөрү менен же буюмдары менен барганда, мына ошол баардыгы бул ошол менин сенин берген калыңыңа мына ушулар келди деген маани болот да. Рысмат мырза, кыргызда ушундай сөз бар. Атасынын акчасына үйлөнгөн жигит аялынын баркын билбейт дейт. Ушундай сөз бар да. Ушу калыңда кандай жерден келди, бир сынообу? Мисалы үчүн эгерде аялына калың таап бергенге жарабаган эркек үй бүлөсүн багалабы деги эле. Бул баягы маселе, бул жалпы баардык биздин коомчулукка тиешелүү маселе. Мисалы үчүн үй бүлөнүн канчалык кирешеси болот, эмнеси болот? Мисалы үчүн ар ким өзүнүн күчүнө, ал күчүнө жараша анын кимге качан ырыскы берилет деген биздин элдибизде сөз бар да. Бул мисалы үчүн башында кыйналып жашаган болсо, кийин аябай бардар жашоодо жашашы мүмкүн. Башында бардар болуп туруп, кийин аябай бир кедейлике келип калышы мүмкүн. Бирок сиздин айткан сөзүңүздө чындык бар. Биринчи мисалы үчүн сен мисалы үчүн алган нерсеңин баасын билишиң керек. Эмне экенин түшүнүш керек. Бул бир сыноо эмесби дейин да? Бир сыноодой. Андан кийин экинчи жагы бар, буга чейин аз көтөрүлүп кеткен маселе. Калыңды мисалы үчүн биздеги Кыргызстандын региондорун эгер карап коюп турган болсок, ар бир региондо ар кандай. Бир региондо баасы жогорураак, кийинкиде башка жагында арзаныраак деп эсептелет да. Эми эң негизги маселе мында эмес го дейм. Маселе биринчи бул эки жаштын, эки тараптын биринчи турмушка даяр болуусу, түшүнүк болуусу, андан кийин ал үй бүлөнүн курулуп алып кетүүчү го дейм. Себеби башындагы нерсе ал көп деле принципиалдуу нерсе эмес. Үй бүлө куруш оңой, ажырашыш оңой. Үй бүлөнү кармап алып кетүү нерсе бул кийинки бир маселе. Туура айтасыз Рысмат мырза. Мына кыргызда ушундай сөз бар: үй бүлө куруш оңой дейт, үй куруш кыйын дейт.
Мына ошондуктан мүмкүн ата энелери кыз тараптын болобу же бала тараптын ата энелери болобу биргелешип мүмкүн жаштарга жардам берсе натыйжалуураак болор да. Мисалы үчүн квартира алыш керек. Кандай бир деңгээлде бир алгачкы күндөрдө тыңыраак жашап кетиш керек да. Мүмкүн ушул эки пайдалуураактыр. Балким сиздин оюңузга мисалы үчүн мен эгерде жеке инсан катары айтчу болсом менин оюм башкача. Эгерде мисалы үчүн ошол үйлөр бирге жашаган болсо алар чогуу жетиш керек. Себеби турмуштун кыйынчылыгын, башкасын чогуу татыпчы. Эгерде сен даярга келген болсоң анда сен эч нерсенин кадырын билбейсиң. Баардын өзүңүн аракетиң менен баягы тамчылап көл болот депчи, дегендейчи. Ошентип акырындык менен жетиш керек. Себеби сиз бизде мисалы үчүн коомчулукта көрүп атпайбыз. Бардык нерсе даяр болгон. Баягы жебеген артында, жегенин алдында дегенде болуп өскөн мисалы үчүн жаштар азыркы учурдагы коомдогу эң бири гана кандай гана бир терс көрүнүштөрдү жасап жаткан болот да, наркомания, ошого окшош баягы кумар оюндарына берилүү. Бул баягы бардык шартты даярдап бергендиктен болуп калды го дайым. Жоробай айтасыздар, мына азыр эле сөз болду, мына ушуга карата өзүңүздүн пикириңиз кандай? Шариятта бул кандай айтылмакчы? Негизи бизде пайгамбарыбыздын сөзү бар. Аялга үйлөнгөндө диндүүсүнө үйлөн дейт да, ыймандуусуна үйлөн дейт. Мына ошондо көпкө шүгүр кылып азга сабыр канаат кылат дейт. Ошондо бир алымга келип сурашканда ушундай жуучулар келип атат, кызымды кимге берсем дегенде, сен кызыңды ыймандуусуна бер дейт. Жакшы көрсө урматтап алат, жаман көрсө зулумдук кылбайт дейт. Демек бул нике маселесинде калың бул сөзсүз бериле турган нерсе. Анын өлчөмү де неме кеп жок бул жерде. Аз болобу, көп болобу? Азды болобу, көп болобу, бирок шариятта өзүнүн чеги бар. Азы мынча, бирок көбүнө чеги жок деген. Аны үрп атат өзү демек. Бирок негизи чындыгында эле бул калың берилди, бирок ошондон кийинки жашоо кандай кетет? Мына ошондо мисалы сен аз берди, көп берди деген сөз козголбош керек бул жерде. Тескерисинче ошол үй бүлөнү бекемдеп ошол келечекке элге, жерге, динге пайдасы тие турган үй бүлө болуп, келечекте урпактары да ошондой болуп чоңое турганга мааны бериш керек да. Эми Жоробай ажа, болуптур, буюрса жаштар өздөрү макулдашты, калгын аз берди, көп берди үйлөштү, анан жашоо башталды деп коелук, биргелешкен. Анан милдеттер башталат. Аялдын милдети, эркектин милдети дегендей. Мына ушул экөөнүн милдеттери так болсо, демек биздин шариятыбызда деле айтылат, эгер үйлөнүп аткан учурда ыраазы бол дедик, үйлөндүк дедик, демек эркектин мойнундагы атылып турган иштер, милдеттер дейбиз. Ошол аялын жашата турган үйү болуш керек. Мейли биздин үрп адатта атасы менен жашаса макул, үй бүлөсү менен деген. Андан кийин материалдык жагын айтып атабыз да, аны ошол тамак ашы, азык түлүгү, кийим кечеси менен камсыз кылуу бул эркектин милдети болот. Ал эми моралдык жактан ошол алган өмүрлүк жолдошуна жакшы мамиле кылуу. Куранда ачык айткан ва аширухунна бил мааруф, мындайча айтканда силер ага жакшы мамиле кылгыла, жакшы сүйлөгүлө, урматтагыла, анча мынча кечилим, кемчилик болсо кечиргиле, анча мынча нерсесине сабыр кылгыла. Демек ошол маанилердин баарына камтыган моралдык жактан дагы бири бирине жөлөк таяк болуп, эри шаркак болуп туруп, кыйынчылык учурда бири бирин колдоп, жакшылык учурда Кудайга шүгүр кылып ушундай бир мааниде болуш керек. Ырысмат мырза, баягы үйлөнүп атканда айтылат го, барда көппөй, жокто чөкпөй депчи. Бул дагы ошо үйлөнүн бир эң бир маанилүү маселелердин бири го дейм. Эми ошондо дагы ошол үйлөнүн милдеттери тууралуу айтып кетсеңиз, мисалы үчүн светтик үй бүлө кандай болууга тийиш? Бул жерде мисалы үчүн жалпы бизде мында жалпы эрежелер кыргыз республикасынын мыйзам түрүнө карай турган болсок, баш мыйзамыбыздын 32-чи беренесинде жалпы үй бүлө жөнүндө концептуалдык түшүнүктү алып келет. Андан кийин үй бүлөдө кандай болуш керек жалпы эрежелерди мыйзам түрүндө үй бүлөлүк кодексте көрсөтүлгөн да. Бул учурда кандай болуш керек, тиги учурда кандай болуш керек, ким караш керек, эгерде бирөөсү ооруп калса кандай болуш керек, мамлекет мисалы үчүн жетишкен үй бүлөгө кандай карайт, бул мамлекет өзүнүн камкордугуна алып атат.
же болсо пособие берет, башка болот деген моменттер бар да. Андан кийин эгерде бул нерселер аткарылбаса, анда кандай чараларды көрүнүш керек деп, бул үй бүлө жанакы коомдун негизи болгондуктан, мамлекеттин негизи болгондуктанчы, бул үй бүлөнүн канчалык, мисалы үчүн бекем болушу же башка түрдө болушу бул жалпы бир мамлекеттеги көрүнүшкө өзүнүн таасирин тийгизбей койбойт, сөзсүз тийгизет. Анан жалпы биздеги бир бул түшүнүктөр өзүбүздүн элибиздин калктын мүнөзүнө сиңип калган салттын негизинде болот го дейм да. Азыр сиз туура айттыңыз, ошо үй бүлө өзүнчө бир мамлекет. Туура, бул кичинекей бир мамлекет. Колдон келишинче аны мамлекет да караш керек, анан эң негизгиси өздөрү бекемдеш керек да, туурабы? Албетте. Бул жерде мисалы үчүн баягы буга чейин дагы айтылып кетти. Ал нерсе эки адамдын башы бириккенде, эки аял эркектин башы бириккенде үй бүлө болуп атат бизде. Ошол жерде алардын канчалык даярдыгы, кандай тарбия алды, эмне болду, бизде жана түшүнүктөр бар. Кайсыл жерде өстү, эмнени же өстү, адалбы, арамбы дегендейчи. Ошол нерсенин канчалык баягы даяр болуп, комбинация мындай айтканда, ошол бир үй бүлөнүн кийинки жанагы жашоонун бир күзгүсү, бир чагыл да. Ырысмат мырза, мына бүгүнкү күндө ушу эки айылдуулук жөнүндө дагы сөз кылбай коюуга мүмкүн эмес да, анткени себеби бүгүнкү күндө ушундай үй бүлөлөр бар, анын жашоонун эч кандай кажети жок. Буга мыйзам кандай карайт? Бүгүнкү күндөгү бул көп аялдуулук маселеси азыр эгерде биз кылмыш жаза кодексин алып карай турган болсок, бул жерде үй бүлө жана үй бүлөгө каршы кылмыштар эсептелинет. Же эки жандан көп аял алуучу. Ошол учурда мыйзам түрүндө ага кандай айталык баягы бул беренелерде көрсөтүлгөндөй көп аялдуулукка атайын штрафтар, айыппулдар салынат. Андан кийин сөзсүз түрдө эркинин белгилүү бир мөөнөткө ажыратуу. Эми бул маселеде мисалы үчүн көп аял алууну ар кандай түшүнсөк болот. Бул жердеги ошол эртеңки келечек болуп турган балдардын тагдыры кандай болот? Алардын тарбиясы кандай болот? Алар эртең коомго пайдалуу жаран боло алабы? Ошол маселени биз айтышыбыз керек. Карашыбыз керек экен. Жөрөп айтсак, мына көп аялдуулук шариятта кандай каралмакчы? Негизи көп аялдуулук жөнүндө шариятта уруксат берет. Бирок уруксат бергенде мындай жөн эле уруксат деп эле таштап койгон жери жок. Ошо Ниса сүрөсүндө келет. Эгер мүмкүнчүлүгүңөр бар болсо, аны материалдык, моралдык жактан камсыздай алсаңар, 2, 3, 4'кө чейин алгыла деп бул ачык Куранда айтылган сөз бар. Бирок мына ошол аяттын аягында эгер силер адилеттүүлүк кылуудан корксоңор дейт. Экөөнүн ортосун же үчөөнүн ортосун адилеттүүлүк кылуудан корксоңор, анда бирөө гана жетиштүү болот дейт. Демек бул жерде эң негизги максат, шарты бул материалдык мүмкүнчүлүк болуш керек, андан кийин бул адилеттүүлүк болуш керек. Мындайча айтканда, экинчисине үйлөнгөндө биринчиси менен ажырашып кете турган болсо, бул таптакыр туура эмес. Үчүнчүсүнө үйлөнүп туруп, берке экөө менен ажырашып кете турган болсо, бул таптакыр туура эмес. Мындайча айтканда, биринчи үй бүлөсү, экинчи үй бүлөсү баары сакталып туруш керек. Ошолорго болгон милдеттерин толук аткарып туруш керек. Ошол милдет укуктарын аткарып туруш керек. Демек бул адамдын мүмкүнчүлүгү болсо, эгер бир адам жок, менин мүмкүнчүлүгүм жок дей турган болсо, социалдык, материалдык, мейли моралдыкты кое туралы, мына ошолор жакты деле мен кыла албайт экенмин десе, моралдык жактан бул үйлөнгөнгө туура эмес болуп калат. Себеби бир үй бүлөнү жакшы толук кандуу бага албастан, ошол балдарын толук окутуп тарбия бере албастан экинчи үй бүлөгө үйлөнгөндө, демек материалдык жактан кыйынчылык болуп калат, аларга көз салуу кыйынчылык болуп калат. Мына ошондуктан Кураныбызда ачык айтат, эгер силер мүмкүнчүлүгүңөр бар болсо, адилеттүүлүк кыла алсаңар алгыла дейт. Демек шариаттын көз карашында бул көп аялдуулук бар. Бул маселе татаал маселе экен. Бул баягы көп маселени карай турган нерсе экен. Урматтуу радио көрөрмандар, коом жана дин программасы соңуна чыкты. Бүгүн исламдагы үй бүлө деген темада сөз болду. Студиябыз меймандары Кыргыз Республикасынын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын диний кырдаалды изилдөө борборунун эл аралык кызматташуу жана билим берүү программалары секторунун башчысы Ырысмат Матиев жана Кыргызстан мусулмандары назирети муфтийнин орун басары Жоробай Ажы Шергазиев. Сиздер менен
студияда Сагынбек Абдыкалков болду. Ободон кайрадан жолкунга чейин саламатта калыңыздар.